адам ойлонмой тура албайт экен. Ал канчалык жан дүйнөсү тынч алып турган болсо дагы сөзсүз бир нерсени ойлонуп аткан болот экен. Ансыгары жалаң гана жакшы нерселерден ойлонобуз. Анан дагы таң эртең менен жаныбызда бизди шыктандыруучу адам жок болсо дагы өзүбүздү өзүбүз шыктандырып жаңы нерселерди жасайбыз. Балким жаңы кичинекей бизнес болсо дагы бүгүн балким бизге идея келе калат, мисалы өзүбүздү шыктандырып, менин колуман келет деп туруп. Сөзсүз түрдө. Негизи эле урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер араңыздарда өзүңүздөр бир жумушту баштар алдында турсаңыздар, же бир бизнес баштар алдында турсаңыздар, азыр 21-кылымда баягы бизнес тренингтерге барып, тренерлерден сабак алып, өзүнүн бизнесин жолго койгондордун саны бир табарбында. Эми өзү эле жекече баягы бизнесин баштап, ийгиликти жетүүдө баягы сөзсүз жаңылыштыктар болбой койбойт. Андыктан бир ишти баштаар алдында турган болсоңуздар, баягы адашпай, жаңылышпай, дароо баягы бир ийгиликке жетем десеңиздер, сөзсүз түрдө бизнес тренерлерден сабактарына барып, тренерлерден жакшы бир методикаларды үйрөнүп, жакшы бир өзүңүздөргө мотивация алсаңыздар, сөзсүз түрдө болот. Азыр дал ушундай бир заман, дал ушундай бир коом десек болот. Коногубуз бар, студиябызда бизнес-тренер, ишкер айым Асель Алымбаева эжекебиз. Кутмандыңыз менен. Саламатсызбы. Жакшы келип алдыңыз. Жакшы. Накей, шыктандыруу деп атабыз. Бүгүнкү темабызда шыктандыруу, мотивация деп атабыз. Анан баягы бизнес тренерлерден негизи эле бир сиздердин ушул негизи эле спикерлердин, тренерлердин эң бир башкы бир куралы адамдарды мотивация бериш керек, шыктандырыш керек. Ошол нерсеге методикаңыздарга ишендириш дагы керек. Анан кийин сиздердин баягы тренингтерден чыккандан кийин адам баласы мына сага ушул нерсени жасайм деген бир баягы бир өзүнчө бир дух сезиммен чыгыш керек да. Кантип бул жака келип калдыңыз? Кантип адамдарга дем күч берүү ойгону келип калды? Сиздеги бул көрөнгөнү, талантты кантип байкап калдыңыз? Рахмат. Сурооңузга. Мен өзү бизнесмен алектенгениме бир 12 жылдын жүзү болду. Ушул аралыкта мен дагы бир 3-4 жолу банкрот болдум. 60 миң, 70 миң долларга чейин банкрот болуп, карыз болуп, ушундай учурлар болду. Анан мен түшүндүм, что бизнесте эгерде каражат жөнүндө бизди мектепте да окутпайт, университетте окутпайт. Ошол себептен ушул тарабында көбүрөөк көңүл буруш керек экен деп ойлоп, анан өзүм ушу бизнес тренер болоюн деп жүргөм негизи. Анан бул нерсени артка калтырып эле күнүмдүк бизнес менен жүрдүм. 5-6 жылдан бери өзүмдүн үстүндө иштеп, ар кандай жакшы тренингтерге барып жүрөм негизичи. Анан былтыр августта 3 күн катары менен температура болуп, ушундай Урфада жатып ооруп калдым, 39-40ка. Анан ошондо өзүмө суроо бердим. Эмнени каалайт элем? Мен үчүн жашоодо бул башкы максатым эмне эле? Башкы максатым болгону ушу адамдарга жардам берүү, из калтыруу, бир жакшы нерселерди кылуу экен да, өзүмдүн Кыргызстаным үчүн. Эмнеге мен бул нерсени ар дайым эле артка калтыра берем? Азыр кылышым керек деп 10-август күнү больницадан чыгар менен ушу 10 атты жазып, анан ошондон мен ишкермин дегенди тандашты, баарына WhatsApp'тан больницада жатып алып рассылка кылдым. Анан ошентип мен ишкермин деп клубту түзүп, ошол клубта ушу бизнес жөнүндө билим негизи аябай кымбат билим. Мен деле былтыр өзүмө бизнес образованияга именно вот 500 миң салдым десем болот, 115 миңге, 100 миңдик тренингтерге ар кандай. Ушунда тренинг, коучтарды алып. Анан ар бир эле зарплатага иштеген адам анча акчаны өзүнө сала албайт. Ошол себептен ушу бизнес образованияны бардыгына мындай таралыш керек, татыктуу болуш керек, доступный болуш керек, орусча айтканда. Ошондой болуш керек деп ушу клубту ачып, ийгиликтүү бизнесмендер менен ушу жаштардын, жаш стартаперлердин ортосунда бир көпүрө болуп берсек деген максатта ачтым. Азыркы тапта мисалы эки адамдын башы бириксе эле бизнес ачуу, бизнес тууралуу кеп кылышат, бирок ошол эле мисалы алгачкы капиталды жок болсо, мисалы кайдан табыш керек да, мисалы? Кайдан табыш керек, Же капитал жок бизнес баштоого болобу? Өзүбүздү шыктандырып эле баштасак ойлойм. Эмне дегенде кечээ дагы бизге ушул темада тренинг өтүлдү биздин клубтачы. Анан мындай да, эч убакта адам мотивация менен бизнес баштай албайт. Бул мотивация сенде тренинг өтүлгөндөн кийин бир 2-3 күн жашашы мүмкүн. Анан жок болуп кетет да. Анан бул жерде биз бизнес образование десе эле мотивация менен токтоп калбайбыз. Анткени чет өлкөдөн кээ бирлер келишет дагы, бул бизнес бардыгыңар үчүн, баарыңар бизнес кылууга деп коет да. Чындыгында азыр бизнес кылуу сиз айткандай ушунчалык модно, да. Анан жаштардын көбү аябай кызыгып атыптыр бизнеске, клубка жаштар келип атат, көбүнчө байкап атам, ал да сүйүндүрөт. Бирок бизнес кылыш үчүн адам биринчи өзүн өнүктүрүш керек. Эгерде адам өзүнүн күчтүү жагын таба албаса, анда кандай бизнес кылса дагы болушу кыйын да. Адам бул жашоодон эмнени каалайт, эмне жагат, аны эмне үчүн каалайт,
андан эмнени көргүсү келет, ушул нерсени жакшы аныктап алыш керек. Азыр менин биринчи тренингимдин аты ичиңде уктап жаткан вулканды ойгот болуп атат. Эмне дегенде адам биринчи өзүн ойготуш керек. Эгер ойготсо, бул бизнес кылуу бул адам үчүн оңой болот. Эмне дегенде адам качан гана бул бир эргүү келгенде же болбосо бир кыйынчылык проблема келгенде өзүнүн бир күчтүү жагын табат экен да, эмнени каалаганынчы. Ошол нерсени тапмай сайын кыйын болот да. Ошон үчүн биринчи адамдардын күчтүү жагын таап, анан кантип нолдон бизнес баштаса болот. Ушул темада да тренинг өтүп атабыз. Эмне дегенде көпчүлүк ойлойт, бизнес кылуу үчүн бир жок дегенде 20 миң, 30 миң доллар керек. Анан кылам депчи. Анан мындай караганда биздин чоң аталарыбыз бардыгынын эле андай бизге калтырып кеткен 20 миң, 30 миң же 100 миң доллар акчасы болгон эмес да. Бүт нерсени бул ишкер деген бул бардык жерден акча жасаганды үйрөнүш керек. Жок жерден бар кылганды үйрөнүш керек да негизичи. Ошол себептен мүмкүн кандайдыр бир убакта ушундай бир маянага иштеп аткан болсо деле кошумча жумуш таап, ошонун акчасын чогултуп, ошо менен да бизнес баштаса болот. Же болбосо, эгерде идеясы болсо, ошол нерсеге жөндөмү болсо, инвестор таап баштаса болот. Мүмкүн өзүнүн күчү менен да башталып кеткен, акчасы жок башталып кеткен да бизнестер болот. Мен мисалы 3-4 жолу банкрот болдум деп атпаймынбы, бирок бардык жерден нолдон бизнес жасап кеттим. Бул мен үчүн кайрадан драйв берет, кайрадан өзүңө болгон ишенимди жогорулатат. Бул нерсе абдан жакшы. Бирок нолдон бизнес баштаган бир канча убакытка чейин ушунчалык кыйын болот. Бирок ушунчалык кайра өзүңө болгон ишенимиң жогорулайт десем болот. Бирок ошол ишти баштап атып, анан баягы сөзсүз түрдө тоскоолдук кыйынчылыктар болбой койбойт да. Бирок аягына чейин мен баягы эрки жетпегендер да бар да. Эрки начарларчы, мисалы үчүн ишти баштап атып ийгилик жара албай калдыбы, таштап атат ал иштичи. Мындай учурларда өзүңүздөргө кандай бир баягы максатка жетем деген ишеним менен же болбосо өзүңүздөргө бир дем күч бере аласыздар? Ишенесиздер ошол нерсеге жетериңиздерге. Балким болбой калса. Ишеним болуш керек. Бардык ишенимден башталат. Эмне дегенде, эгерде адамдын жүрөгүндө баягы ишеними болсо, койгон алдыдагы максаты айкын болсо, ал нерсеге жетиш оңой болот. Канча катачылык кетирсе деле, ошол нерсеге баары бир аракет кылат. Мисалы, көпчүлүк жаштар бизнес баштайт да, ката кетиргенден коркушат. Бирок ката кетирген бул абдан жакшы. Ката кетирмей сайын эч нерсе болбойт. Ката кетирип, ошол нерсени практиковать этип атып, ошол нерсени адатка айландырат десем болот. Анан ошентип акырындан тажрыйба алып, анан бардыгы башталат да негизичи. Мисалы, мен деле жүрөгүмдө ушунчалык өзүмө бир чоң максаттарды койгом. Мен кийин мен 5-классымда атам каза болду. Мен кийин баягы мектепте жакшы окуп, бирок кийин университетке окуй элек, шарты жокторго ушундай бир общежитие курам, бир Кыргызстанга пайдамды келтирем деп ушундай бир чоң ураандар менен. Бирок ошондо кичинекейимде мен дагы билчү эмесмин кандай жагынан пайда келтире алам. Мен ошондо бир гана өзүмдү телевизордон депутаттарды көрүп алып, мен депутат болуп Кыргызстанды оңдойм деп ойлочумун да. Анан былтыр чындыгында СДПКга резюмемди жөнөтүп, жайында 2020-га депутат болом деген максатым бар болчу. Бирок баягы ооруп калгандан кийин ушундай башыңа оору түшкөндө өзүңдүн баягы главный целиңди табат экенсиң да, негизги максатыңдычы. Ошондо анан негизги максатым болгону бир Кыргызстанга иш калтыруу, жакшы иш кылуу. А мен ошон үчүн сөзсүз түрдө депутат болуп барышым керек эмес да деп, анан өзүмдүн негизги целимди таптым десем болот. Асель айым, мисалы, азыркы учурда бизнес баштоодо эң алгач, мисалы, алгачкы капитал жок болсо насыя алышат да, насыя алып, анан бизнес баштаганга аракет кылышат. Андан улам ар кимден карыз алып олтуруп, олчойгон карызга дагы батып кетет да. Анан негизи карыздарга батып кеткен соң иши алдыга жылбайт, артка жылат деп коет го. Ушул туурасында дагы мындай сөз кылып берсеңиз да, мисалы ушу кеп салсаңыз да. Анан негизи эле карызга акча алууда аны кантип кутулуш керек мисалы? Мындай да, негизи көп адамдар карызга алып башташат. Эмне дегенде, баягы акчасы жок болот. Мен айтпадымбы, көп эле баягы акчасы жок болот да, карызга алып баштайт. Бирок адамдын эрки күчтүү болсо, ал нерсени кутулуп берет да негизичи. Анан баягы бизнес сапаты бар, бизнес качествосы бар адамдар бизнес башташ керек. Ал эми эгерде адам өзүнө жоопкерчиликти ала албаса, бизнес баштабаш керек деп айтат да. Анан бул чындыгында мен ойлойм эң туура нерсе. Эмне дегенде, көпчүлүк адамдар баягы кичине карыз болсо эле үйүн сатып, машинасын саткандан эле кыйналып эле калып атышат. Мүмкүн ал адамдар бир компанияда бир өзүн өнүктүрүп, бир жакшы мүмкүн исполнительный директор болуп, бир генеральный директор болсо, мүмкүн ал жактан өзүн тапмак да. Ошол себептен адам баягы биринчиден өзүн табыш керек деп айтып атпаймынбы. Анан карыз болгондо кандай система менен кутулуш керек деген бул да жакшы. Мен карыз болгондо ар дайым ушу Дональд Трамптын системасы менен кутулгам. Анткени ал жөнүндө китептерди, көп
видеолорду көргөм десем болот. Анан ошондон баягы карыстын кимге азыраак карыс болсоң, ошону биринчи берип башташ керек. Анан көбүрөөк кимге карыс болсоң, ошолорду акырындык менен бөлүш керек. Анан айтыш керек. Эгер мен сага баягы акчадан башка нерсе карыс эмесмин, туурабы? Бир гана акча карысмын. Бул акчаны мен иштеп берем. Эгерде карысты кайра доолай берсе, ал адамдын да иштегенине аябай зыян болуп калат да. Адам өзүнүн баягы эмоционалдык деңгээлин жоготпош керек. Эмне дегенде, эгер адам ылдый көздөй түшүп кетсе, бул депрессияга түшүп кетет да. Андай моментте карыстан кутулмак турсун, кайра ылдый көздөй чыгып кетет. Ошол себептен карысты дагы туура бергенди үйрөнүш керек. Жакшы. Бизнес тренерлер аябай көп деп атабыз. Андан кийин ушул нерсени үйрөнүүдө дагы бир топ тренингтерге катыштым деп атасыз да. Сиз кайсыл методика менен баягы мен ишкермин деген клубтун баягы методикасы кандай? Анан буга чейин дагы сөз түрдө бир тренерлердин баягы орусча айтканда наставник, устаты болбой койбойт да. Сиздин устатыңыз ким? Кайсыл белгилүү тренерлердин тренингтердин методикаларын колдонуп өзүңүздүн тажрыйбаңызды колдонуп жүрөсүз? Негизи көптөгөн аябай бизнес тренерлерден, аябай Казакстандан, Россиядан, мисалы Кесаки келип атат, Ник Вуйчич баарынан сабак алып көрдүм. Бирок бизде бизнестеги жалпылыктар негизи Казакстан менен Россия менен биздики жакын да. Ошол себептен мен азыр Blackstar компаниясын баары эле билишсе керек. Ошонун бизнес тренери Илья Кусакин деген бар. Илья Кусакиндин түздөн түз окуучусумун. Ошол кишиден сабак алып турам. Бирок баягы мен наставник бол деп азыр учурда баягы мени бир наставник тарбиялаган жок. Анткени мен өзүмдүн ишке мотивациям күчтүү болчу. Ошол себептен баягы өзүмдү өзүм өнүктүрүп, мисалы үчүн бир адамдын методикасын алып эле ошол методика менен берген бул эң туура эмес. Тиги жактан алыш керек. Ар бир адамдын кайсы жагы жакса, ошонун баардыгын алып анан бериш керек. Эмне дегенде мен ишкермин клубу кандай методика менен берип атат деп атпайсызбы? Бизде стартап деген группа бар. Ал жака эми бизнесин баштайм дегендер кирип атышат. Ал жака именно кандай ниша тандаш керек, кандай кылып аны жылдырыш керек, продвигать этиш керек. Мына ошол жөнүндө сөз болот. Ал эми предприниматель деген группабыз бар. Ал жакта кантип доходду көбөйтүш керек, маркетингдин кайсы түрлөрү жаңы болуп атат, мына ошол жөнүндө сөз болмокчу. Жакшы, мисалы учурда ошол эле тренинг болобу, мисалы бизнес жобосу акча табуунун бир жолу да болуп калды десек болот да. Мисалы тренингтерде көп да, анан алардын ичинен дагы тандап, анан барыш керек, кайрылыш керек дегендей. Анан сиздердин өзүңүздөрдүн мисалы ошол эле тренингке барып, алгач жаңыдан бизнес баштайм дегендерде мындай жылыш болуп атабы? Жылыш болуп атат, акырындан өзүнүн бир нерселерин чыгарып келип, элге сунуштап баштагандар да бар. Анан ошо именно ошо стартап группасында бир 30 канча адам бар. Ошолорго стимул болсун деп азыркы учурда 150 000 сом конкурс кылдым өзүмдүн жаныман. Алардын баардыгы бизнес пландарын даярдап, мен утуп алайын деп аракеттенсин. Анын арасынан бирөө эле утат, бирок ошону утам деп канча адам өзүнүн бизнес планын даярдап алат деген менде дагы бир ой келди да. Келиңиз да, мисалы бир үй бүлөдө мисалы маяны алды дейли, жубайы, жолдошу же болбосо мисалы кадимки эле студенттер болобу, бир жакта иштеп маяны алды. Ошо маянаны туура кантип бөлүштүрүш керек? Бир айга жетчүдөй кылыппы мисалы, же болбосо кичине пайызын сактап коюп дегендейби? Бунун да өзүнүн ыкмалары болот. Негизи да биринчи расходторду пландап алыш керек. Макро деп 6 айга бөлүнөт, андан кийин меза 1 айлык кылып, анан микро 1 күндүк расходту. Анан 1 күндүк расходту жазып алып, магазинге барганда дагы ошону менен аракет кылып, анан зарплатасын ашырыш керек. Эмне дегенде магазинге барганда ар дайым көпчүлүк учурда биз маркетологдордун торуна түшүп калабыз. Эмне дегенде бардыгы сүт менен нан алышыбыз керек болсо, тиги башында болсо магазинден ага жеткиче эле коласын алып, чипсин алып, толтура нерсенин баарын алып, баягы ашыкча расход кылып, чыгым кылып да. Мына ошол себептен көпчүлүк адамдар акчасын чыгара албайт. Биринчи 10%-ин ар дайым ушу келечекке деп алып коюп, анан калганын коротуш керек деп ойлойм. Максатка деп өзүнчө бөлүп коюш керек. Эң сонун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Эсиңиздерге салыктөлүү. Балким сиз дагы бир иш баштап атсаңыз же бизнес баштап аткан болсоңуздар, өзүңүздөгү түйшөлткөн суроолор бар болсо, конуңузга берсеңиздер болот. 56 56 72 сандары кызматта дейли. Жаңыдан ишкер, иш баштап аткан, бизнес баштап аткандар үчүн, балким бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрүбүздүн арасында бар болгон болсо, эң башкы 3 кадамды кеңеш катары айтып өтсөңүз. Кантип, эмне кылып башташ керек?
Биринчиден мен айтат элем, көпкө ойлонуп жүрө бербестен кадам ташташ керек. Ар дайым кадам ташташ керек. Бир гана аракет кылыш керек, действие кылыш керек. Орусча айтканда эмне дегенде, баягы бүт нерсени башыңда кармап жүрө бергенде болбойт. Ошол нерсени сөзсүз түрдө ишке ашырып көрүш керек. Анан өзүн абдан, мисалы үчүн, эмнени башкаларга караганда жогорку деңгээлде жасай алат. Ошону ойлонуп көрүш керек. Мына адамга ошол нерсе акча алып келет десем болот. Үчүнчүдөн айтарым, бардык нерсе бул жашоодо мүмкүн. Мүмкүн эмес нерсе жок. Ошон үчүн максаттарды чоңураак коюңуздар дагы, кадамды алдыга таштаңыздар демекчимин. Демек баягы мисалы бир адам өзү кайсыл тармакта мыкты болсо ошол жактан өзүн өнүктүрүш керек деп атпайсызбы? Башка бир тармакта өзү мыкты экендигин билип туруп болбой эле бизнес баштап алгандар бар да, жок эмес да, туурабы? Ошол нерселерди ийгилик күтүп турбайт деп айта алабызбы ошондо? Көпчүлүк учурда баягы ал нерсе баягы өзүнүн баягы ички туюмуна туура келбеген нерсе да. Анан бир 2-3 жыл бизнес кылып, анан кетип калышы мүмкүн да. Негизи келген бизнес ачкан бардык, мисалы 10 стартап ачылса, ошондон 8 жабылып кетет экен биринчи 3 жылдын ичинде эле. Анан жаңылыштык менен баштап алгандарда, анан экөө гана калат экен. Андан дагы экөө орто бизнеске чыгат экен, чоң бизнеске чыга албай да калышы мүмкүн да. Чоң бизнеске бир 100дөн бир 2-3 чыгышы мүмкүн экен. Эмне дегенде, чоң бизнес кылыш үчүн адам биринчи өзүн өнүктүрүш керек, өзү күчтүү болуш керек. Эмне дегенде, бизнес өзүнөн да күчтүү болуп масштабка кетип калса, анда ал компания банкрот болуп кетиши мүмкүн. Ошол себептен баягы өздөрүн өнүктүрүп даяр болгондор көбүнчө, мисалы эми бизде чынын айтканда 2 эле миллиардерибиз бар, эми баарыбызга эле белгилүү болуш керек. Салымбек Бабанов, калгандары бардыгы миллионерлер. Ошол себептен баягы биздин миллиардер чыкканга чындыгында бизде баягы калктагы аябай саны аз. Ошол себептен ошондой болот керек. Асель айым, мисалы бизнес баштоодо азыр айтып атпайсызбы, адам өзүнүн шыгына дареметине карап, анан ошого ылайык бизнестин түрүн тандап алыш керек депчи. Бирок анткени менен көпчүлүгү, мисалы азыркы учурда актуалдуу болуп жаткан, же болбосо алдыга жылып бара жаткан ошондой бизнестин түрүнө басым жасайт да. Негизги учурда азыр кайсыл бизнестин түрү актуалдуу, же болбосо баштоо оңой да, мисалы? Чындыгында баягы бул бизнести башта же тигил бизнести башта деп бизнес тренерлер үчүн бул совет берген эң туура эмес. Биз болгону направление бериш керек, багыт беришибиз керек. Анан мисалы үчүн бардык бизнес актуалдуу. Эмне дегенде карасаңыздар, кээ бир эскирип, бирөө иштете албай, бирөөнүн бир такыр өзүнө болгон баягы ишеними өчүп, такыр ошол бизнести өнүктүрө албай калган жерден келип туруп, башка бирөө келип туруп, ошого бир жаңы түс берип, жаңы өң берип деле өнүктүрүп кетет да. Ошол себептен баягы анализ кылып караш керек. Өзүнө жөндөмү бар нерсенин дагы азыркы учурда актуалдуу болуп аткан түрү бар да, мисалы үчүнчү. Ошол себептен эмне актуалдуу болуп атканын карап, анан өзүнүн күчтүү жагын кошуш керек. Негизи эмне актуалдуу болуп атканын сөзсүз анализировать этиш керек базардычы, алан сайын болбойт. Эң сонун. Бизнестер көп, бизнести үйрөнөм дегендер андан көп. Демек, бизнес тренерлерибиз дал ошол адамдарыбызга ийгиликке жетелешине жардам гана берсин деген тилекти айтып алдык. Майгызды жентпери келип бергениңизге рахмат дейбиз. Бизге дагы жакшы бир маалыматтарды, телекөрүүчүлөрүбүзгө, жалпы Жумурай чуртубузга дагы кызыктуу маалыматтар менен бөлүшкөнүңүз үчүн Чоң рахмат. Күнүңүз ийгиликтүү болсун. Кадырман коноктору, бизде болсо ишкер айым, бизнес тренер Асель Аламбаева эжекебиз болду. Эч кайда алыстабаңыздар, берүүбүздү улантабыз.